Честно айтсам, мен буна эмес бул менен бактылуу болот негечи. Ошол үйлөнөбүз деп атканда деле каршы чыккандардан болгон. Мен аркамдан чуркап жүрүп тие алган дейт. Бизге нюдуну да. Бизге чуркабыз дечи. Ушундай сүйлөштүк. Тамашалап айтып, мен парнем болуп түшөсүңбү сүрөт. Машта сүзүп кетет. Жок, азырынча картарылар жок. Бирде мени алып кетип калышатышты. Мен болбой эле келип аттым. Арабтар үйлөндүрүп, билбейм, мындай свадьба кылышып. Жана просто обручалкалардан барып алып келбейликпи десем. Не кыласың, просто мен алтындарды деле алып берем деп ушунтат. Буга эмес мага ишенбей атты да. Сен кара албайсың депчи. Жөн эле таштап кетесиң. Мен мебель секретарщачым. Ошо швейный секретарщачы. Жаштырып үйлөнөм дегенге каршы болушту баардыгы элечи. Сен өзүң келгенсиң мага деп. Буга чейин бир күн жашоо менен жашап жүрдүк. Үй бүлө бул кичинекей мамлекет. Бүгүн дагы да болсо Соло ТВ YouTube каналы дагы өзгөчө сонун үй бүлө менен маек куруу алдында турат. Эсиңиздерде болсо буга чейин тактап айтканда 3 жыл мурда дал ушул айымды тартканбыз. Анда кичинекей баласы менен жаңы үй бүлө куруп, өзгөчө бир толкундоолор менен бөлүшкөн. Бүгүнкү күндө дагы очогу дагы да болсо уланып, азыркы тапта мыкты жубай, сүйүктүү жар болуп, дагы да болсо бир кыздын, бир уулдун сүйүктүү айнеси болуп жаткан чагы. Алардын сүйүү баяны тууралуу бүгүн дагы буюрса маек курабыз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Кайрадан көргөнүбүзгө кубанычтабыз, мынакей. Билинбей 3 жыл өтүп кетти, андан бери бүгүн буюрса дагы да болсо өзүңүздөрдүн азыркы таптагы жашооңуздар тууралуу, кичинекей балаңыздардын кылык жоруктарын, андан сырткары дагы эмне иш менен алек болуп атасыздар, ошол тууралуу кененирээк маектешели. Алгач азыркы таптагы эмне менен алек болуп атасыздар? 3 жылдан бери нелер өзгөрүп кетти, ошолор тууралуу? 3 жылдан бери аябай көп нерсе болду. Башыбызда ар кандай сыноолор болду. Буюрса баарын жеңип келатабыз. Азыр өкмөт Садыр Жапаровдун эмеси менен, демилгеси менен соц контракттан чыккан 100 000. Ошодан алып биз кичине жумуш баштадык. Жаңы баштадык да. Остор бул белектер. Адаттагыдай эле баары оңой. Остор дүкөндөрүнүн бирине келип, жапжаңы Infinix сатып аласың да, экинчи смартфонуңду белекке аласың. Булар менен бүтпөйт. Дагы сонун 2 белек сеники. Керемет. Сага смартфон керекпи? Сага белек керек. Мынакей Өмүрбек айтып калды, жубайың Садыр Жапаровдун да ошол демилгесине кошулдуңуздар. Ага деле үйлөнүү оор бекен, кантип үйлөнүп калдыңыздар? Үйлөнүү ага деле оор экен. Керектүү нерселерди тапшырдык. Жапжырдан күттүк буга чейин. Ошол өздөрү алып беришти. Акчаны беришти, барып чогуу алыштык. Келип азыркы учурда иштеп атабыз, Кудайга шүгүр. Демек 100 000 сом бу? 100 000 сом. Демек бир аз чакан бизнес баштаган экенсиңер, анда буюрса алдыда көрөбүз. Алгач биз буга чейинки маекте жалган Азима менен маек куруп, жолдошу маек куруудан бир аз уялып тартынып баш тартып койгон. Бүгүн силердин кантип таанышып калганыңар, алгачкы сезимдер тууралуу, түтүн болуп атканыңарга быйыл 3 жылдын, 4 жылдын жүзү болуп турат. Ошол боюнча кененирээк айтып бериңиздер. Анда Өмүрбектен сурап баштайлы. Азиманы алгачкы жолу көргөн күн. Мен биринчи жолу көргөндө жумушта иштечүм. РКда подвалда. Мен мебельный секретарщачым. Ошо швейный секретарщач. Ошо чыгып бир эшиктен кирип чыгып да. Анан көрүп калып, жактырып, аны буну сурап калам кээде. Акыркы жолу наушник сурап баргам. Анан ошондо сүйлөшүп баштаганбыз да. Жок, кандай эмес. Негизи кыздар жакшы эстейт.
Бизде жанагы Чуда Гүлзана деген айым бар коляскадагы. Ошол фотосессия уюштурабыз деп эме кылган болчу да. Анан мен эмнегедир баягы оюмда ойлочумун, мен ак көйнөк кийбей калам, турмушка чыкпай калам. Ушундай возможность, ушундай бир сүрөткө түшүп коеюн депчи. Анан бизге спонсорлор көмүр түшүргөн, көмүр жүктөп аткан. Анан тамашалап айтып, мен парнем болуп түшөсүңбү сүрөткө? Ал жакта бир свадебный эме беле. Свадебный образ болчу да. Парнем болуп, күйөөм болуп жеп, ушуну сүрөткө жүрөсүңбү десем. Мен о деп ушунтан мен эме деп айттым да. Обручалка тагыш керек экен деп эме поземкадан барып, жана просто обручалкалардан барып алып келбейликпи десем. Не аласың простойду, мен алтындарды деле алып берем деп ушунтип деп ошентип анан баягы көмүрлөр тапшырылды, тоже караңгы кирип баратат го, кетейин деп. Анан мен эмеге чанда анда электрический эмес болчу, мындай эле коляска болчу да. Маштукага чейин сүрөп барып койчу деп сурадым. Десем, жок, кандай сиздечи, сиз кыйналып каласыз деп. Мени такси жалдап келип, такси менен алып барып, кайра өзү да ошо такси менен кайра ДКга барыптыр да. Ал жакта Нурбек деген байкебиз бар. Таксиге акчасын төлөп алчу дептир да. Неге десе, Айзиманы барып жеткирип бардым деп. Анан кайра өзүм келдим деп. Өлө урушуп алган силер, кыздар жеткирип жүрүлө эмеслер, таксиңер төлөп турайын деп. Ошондон кийин билбейм, могу жерде бир нерсе болду баягы издепчи. Бирок анчалык деле баягы сүйлөшкөн эле жок. Бирок ушундай негедир издедим да. Эртеси күнү барсам булар мебель доставкага кетишиптир. Өлө жаман болуп менчи. Анан бул да көрсө ошентип мен Адлеттин байкебиз бар да. Ада номеримди алган экен. Ар ким телефон менен чалып турат болсо, иштебей номерин берип коюптур да. Ошентип отуруп кийинчерээкте сүйлөшүп кеттик. Негизи адамдардан мынтип сураса, мен аркаман чуркап жүрүп тие болгон дейт. Бизге неудобно да. Бизге неудобно. Канча убакыт сүйлөштүңөр же? Бат эле. Эме 6 ай сүйлөштүк. 6 ай сүйлөштүк. Деги эле 6 ай аралыгында эле чечим чыгаруу эрте эмеспи? Биз ол 5 эме бир жумага жетпей эле үйлөнөбүз дегенбиз. Мен өзүм негизи чыдамсызмын да. Негизи аңлам, сен чыдамым жок, мындай күтө албайм да. Билбейм ошол себептенби. Бирок ошол үйлөнөбүз деп атканда деле каршы чыккандардан болгон. Айзима жактан, мен жактан дагы. Аябай уруш болуп, бирде мен алып кетип калышты. Болбой эле келип оттум. Ата-энем, өзүм ата-энем мага эмес, буга эмес, мага ишенбей жатты да. Сен кара албайсың депчи. Жөн эле таштап кетесиң, орто жолдон кыйнап депчи. Бирок берилген жокмун. Ошентип азыр отурабыз. Бир Айзимадан өтүп атпайбы? Жүрөгүм башкача болот, ушу меники деп адамды билгенден кийинчи. Бирок ошол эле учурда ушул кызды мен бактылуу кылып аламбы? Ушул кыз менен өмүр бою өлгөнчө ушунун жанында жүрө аламбы деп өзүңө өзүң ишеним пайда болгон учур качан болду? Чын айтсам, мен бул эмес, бул менен бактылуу болот негизи. Ойлогом. Өзүмө ишенген эмесмин, бирок колдон келген аракет кылдым. Мен ишенгем да. Ата-энеңер кандай? Мен кантип айттыңар? Айзима, сен айтчы. Биз баягы ДКнын ичинде иштеп жүрөбүз да, анан чын айтканда ойлору жаман болуп кетишти да, чогуу жашообузду дегендей сыяктуу. Бирок андай деле болгон эмес да. Чогуу кечке убакыт мындай кечке чогуу болуп калганбыз да. Бул иштеп атса мен жанында барып турам, мен иштеп атсам бул келе калат, ошентип элечи. Анда деле мен рожденныймын да. Анан ошентип сүйлөштүк эле, анан жетекчиси айтты, силер үйлөнүшүңөр керек депчи. Уят антип жүргөндө жүрүп атпай. Анан мен дагы мынтип кыз жигит болуп сүйлөшкөн уят турбайбы деп, экөө сүйлөшүбүз керекпиз деп койбойбу. Анан бул да мен азыр барып мен байкеси бар болчу. Анан ошо барып айтайын, анан квартира табайын, анан кийин экөөбүз үйлөнөлү деп чыкты. Анан жетекчим мамамдарга айтышты.
Мамам балчытты Кыргызстанда болчу. Келишип бул барып жүгүнүп күлкүм келет да баягы. Бир эле жума ушундай эле болгон сүйлөшкөнүбүзчү. Анан кийин эме деп мамам айтты, кое тургула азыр тиги сүйлөшкүлө дагы анан кийин монтип сразу үйлөнүп кете албайсыңар, баягы жашсыңар депчи. Деп бул сен канча аларга жаш көрүнүп атат, бирок мага андай жаш көрүнгөн эмес да. Азыр сүрөттөн карасам айып эле кичинекей баладай көрүнүп болчу экен да. Анан канчадасың десе болсо тиги. Мен ошол кезде 19 болдум, 18-демин деп. Ошентип айтып. Ой жок. 18-демин деп айткам. Мен 19 болчумун, 18-демин деп айтып жүрчү экен да. Буга айткам да. Анан кийин мен деле буга баягы сүйүүнүн көзү окурдоп эле ишенип жүрөсүң да мен делечи. Анан айтып жүрүп себептери менен ошо үйлөнүп калдык да, мага жагымдан айтпай эле коеюн. Эмнеге атинин кандай калган жакындар туугандар? Sen başına karşı oldu mu? Жап-жаштыр үйлөнөм дедиң. Эми жап-жаштыр үйлөнөм дегенине каршы болушту баардыгы элечи. Көркүлө колдоп берип атышты, көркүлө каршы болуп атышты. Бирок эми карабай эле ошо сүйлөшүп жүрүп үйлөндүк, эч нерсеге карабай. Башта кыйынчылыктар өттү. Биз деген баягы бул үйлөнөбүз депчи. Жок болбойт десем болбой мени урушуп чинден чыгып кетип калат. Анан машина сүзүп кетет. Машина сүзүп кетип. Анда да мен сыртка чыгып бараткам, жатыптыр да. Дагы эч нерсе болбоптур. Анан кийин мен баары эле эмне болду десе, башым көтөрүлүп муутут да магачы. Анан баягы скорый келип калды, скорый муну качать этчи уже ойгото албай атышат. Сразу реанимацияга түшүп калды. Мен баягы такси менен аркасынан барып, реанимациянын алдына турам, кимге чаларын билбейм, эмне дешимди билбейм да. Анан экинчи адам бар, ошого чалдым, ушундай болуп атат. Ушуну больницага түшүп калдым, эмне экенин билбей атам депчи. Жака ДТП деп жазып коюшуптур. Анан баягы 5-6 саат турдук ошол жерде, мамам да кошо келди. Анан телефонумда ТК чыгып кетип калыптыр. Анда сүйлөшүп жүргөн кезиңиз? Сүйлөшүп жүрчүбүз. Анан бул үйдөн уже качып келип алган, бир алып кеткен да, кайра келип алган да. Анан чалышты, Факт бегем чалды, чалып айтып, ушундай балаңыз больницага түшүп калды. Бизге силер эч ким эмессиңер деп эч нерсе айтпай атат. Ойгонбой атат депчи. Деп барып анан бир 2 капельница сайгандан кийин анан ойгонуп 2 күнүн чыкты да. Анан ошонун эртеси күнү уш кайненем, кайнагам келди. Келип биз буну негизи чыгарып кетишмек, жетишпей калышты да. Анан мен Бактбекем да баягы эме болчу да, эле сразу эле муну мен ТКга алып барбайм, үйгө алып кетем деп эметип кийимдерин баарын чогултуп үйгө алып барды да муну. Анан кечине келишип, кайнагам келип анан айтты, эметип. Ой, тычырали үйлөнгүлөчү деп. Ооба. Бул биринчи кетесиңби деп сурап, кетпейм деп турду. Үч жерде калам деп мен үйүмө келип, тамашалап айтып бериптим бугачы. Сен өзүң келгенсиң мага деп. Сен мени албай эле мен сени алмадымбы деп. Күлүп коюп. Чийини келип кетет. Тоюңар кандай болду эле? Биз той берген жокпуз, биз өзүбүз эле нике кыйлы, баягы ушунча эле үйлөндүк. Анан бирок бизди арабтар үйлөндүрүп, билбейм мындай свадьба кылышып. Ошону айтып берсең, качан болду? Ал мен уже боюмда болчу. Анда Эрнис Бөрүбаев байкебиз мени коляска алып берем деп тарткан. Анан тартып ушу Катар фонду чалып коляска беребиз деп ушундай коляска беришти. Анан кийин 2 күнөн кийин эле чалып биз силерди үйлөндүрөлү деп атабыз деп ушинтип мен күлдүм да. Байке биз уже үйлөнгөнбүз да десем, жок ушундайларды биз жылда үйлөндүрөбүз, баягы атасы жокторду, балдарды депчи, кыздардын деп. Анан ошолорго силер да кошуп коелу дедим баз. Белектери бар деп айтты да. Документ тапшырып, ушинтип баягы кыргызча кийинип кыздар 18 кыз, 18 бала болуп.
кафеден супарадан өтүп көрүп ресторандан ушинтип кызга сеп кылып ушусу аябай баягы кээ бир ата эне бере албагандай нерселердин баарын беришкен да. Демек тоюңарда Мен тоюм болгон жок деп айта албайм. Сразу эле болбоду беле деп көрөт да. анан өмүрбек эрте мынакей канча адам каршы чыкса дагы аларга каршы чыгып үйлөнүп алыңар. Андан кийинки кадамдар кандай болду? Баягы Азимай эмне аял киши болгондон кийин бир аялдын, бир адамдын жоопкерчилигин мойнуңа алдың. Андан кийинки кадамдар. Куртуңуз эле кандай жашоо болот, эмне кылам деген нерселер болду. Чынын айтканда ал жагын ойлогон эмесмин. Башка келген эмес, эртең эмне болот депчи. Буга чейин бир күн жашоо менен жашап жүрдүк, чынын айтканда. Бир күн тапканыбызды бир күндө жепчи. Андан кийин уже кичине билбейм, жаштык кылып койдумбу, бир оюм кичине өзүмө келип баштадым да. Эске кирип баштадым, иштеш керек. Балам бар кой депчи. Анан ошентип жүрүп ар кайсы жумушта иштеп жүрдүм. Кээде кыйынчылык болду, кээде жакшы эле болду. Жок жүрдүк. Анан ошентип эле кээде ойлонуп туруп эле рекламадан көрүп калдым ошо. Сандык жасаганчы. Бул айткандан көрүп калдым ошентчи. Андан кийин кой деп туруп кичине анча-мынча сапашкага чыктым да, оборот кичине чыгардым. Анан жетпей калган жактарда ошо кайын журттан жардам беришти. Азыр Кудайга шүгүр ошо менен иштеп жүрөбүз акырындап. Булдан 100 000 алып өзүм бизнесим баштады. Өйдө ылдый чыгып жардам берип турам да. Алдадык бар эле өзү жасап турат. Жана кызга сеп. Жана 3 барбы? Сонун. Азыр балаңар 3 жаш, 3 жаш. Азыркы учурда кайсы жакта, анан бул жак кимге карайт деген суроо жана. Мен бул жак азыр Эрнис Мактыбек уулу директорубуз, биздин жаш майыптар коомунун жетекчиси. Биз айтып атпаймынбы, баягы кыйынчылыктар болуп кетти деп. Биз баягы сол эмеде сиз тартып кеткенден кийин алданып Москвага барып келгенбиз. Ушулар жөнүндө айтып. Баягы эми ишенчектин айынан ушундай болуп кетти да. Силе сен ушундай кыйналыптырсың, бир эже чалып. Менде да ушундай ситуациялар болгон. Балам жоготком, анан ошол видеодон кийин биз бияктан кыйналып, жок, биякта ремонт кылабыз дегенде биз эмеге көчүп кеткенбиз да. Жана квартирагачы 10 000 төлөп. Анан 10 000 төлөп ал жакта жашагыча Москвада бекер жашагыла депчи. Мен квартирамды таштап кетем. Эми бул съемный квартира деген да, бирөөлөрдүн квартирасы. Бирок 3 комната 2 квартираны киргизгем, 55 000 төлөйт деп ушинтип баягы аябай ишендирди, билбейм мен эмнеге өлү ишендим. Көктөн чакырды. Билебиз менен баягы болгон нерсебиздин баарын сатып ал кезде билет да кымбат болчу. Дагы барарда чалып атсак айша албайт. Тарашы мамамдар ушакта да. Жолго чыгып алгансыңар. Биз уже билет сатып алганбыз. Анан кийин Барып туруп конуңунан мен чалганбыз го дейм, ошондо алган эмес да, Москвага барганбыз. жок, бияктан дагы мен чалып атканмын, анда да алган жок. Анан ал жактан тосушту мамамдар. Анан бир айдай жүрдүк, жолдошум иштеп атты. Кичинекей комнатада баягы андай жаным көмбөгөн жаным кыйын экен да. Тиги баягы Кыргызстан тамагын сагынасың. Баягы көчүп баягы Кыргызстандай жүргүң келет да, аякта антип да жүрө албайт экенсиң. Милиция келсе коруп кетесиң, азыр муну бир нерсе дейби депчи. Орустар болсо жаман көз менен карап кетсин. Эген чыдабай кеттим, мен кетем дедим. Мага билет тауып бергиле деп. Ошондон алай албай. Жок, андан кийин өзү тажиктер алып турулду телефонду. Ошойдон иши жок болуп кетти да. Аларга дегенде алдын ала акча салган эмеспи? Жок, эч нерсе салган эмеспиз. Бизге ошол мындай эме болду да, таң калыштуу болду да. Биз ага акча бербесек, бизге өзү салган болчу. 2000 же 1700 ушундай акча салган болчу да. Жардам болсун, мен өзүм интернет магазинде иштеймин деп айткан да.
Люблино деген базар жакта депчи. Анан мындай товарларды интернет магазиндерге көргөзөм. Алар заказ берсе, ошо ар бир кийимден 50 рубльдан деле пайда көрөм депчи. Бир күндө 12 000 рубль таап коёмчу үйдө жатып эле деп. Ошентип айтса, мен ошо колуман келбейби депчи. Бак, элден жардам сурагачы андан көрө өзүм иштегеним жакшы эмеспи деп. Ошондой ой менен айтканда жолдошумду Балберестин складына киргизип берем депчи. Ошентип айткандан кийин ишенип кетип калдык да биз да. Билбейм, ал эжени деле күнөөлөгүм келбейт. Балким бир нерсе болуп калгандыр деп ойлоп кетем. Кокустуктар болгондар. Жок, кокустук эмес. Түшүнбөстүктөр деле болот го кечи. Кийин байланышкан жок. Менин номерим ошол боюнча эле. Анан кайра бас бердик. Анан кайра бир ай 18 күн деген еще балам ошол кезде ларингит кармап калып тамагы. 3 күн булар больницада жатып чыгышты да жолдошум. Аябай жаман болду мен. Кандай келдиктер? Айтпаңыз. Келбей эле бул мени урушуп, какта бирөөлөргө ишене бересиңди. Өлө айтып болгон мен монтип акча тапсак. Бат эле жер алып үй салып кеткенбиз депчи. Деп ошентип айтып. Андан жакшы үйдө буюмдарыбыз баарын саткан жокпуз. Баарын жок, анда чоң кайнатам бар да. Холодильник, стиральный машина ошолор калган да. Анан ошону сата бериңиз деп ошентип айтып койгом. Чоң кайненемечи, энем мунун баарын сата бериңиз, эмесе сатып бизге акчасын салып жиберебиз да деп ошентип ушуп койгон да, сатпагыла депчи. Ошол ойдон тиги Москвадан келбей калчу да кетип атасыңар деп. Бир айда эле жетип келип калдык дейбиз дагычы. Анан келдиңер, келгенден кийин кандай болду? Келгенден кийин аябай кыйын болду, өлө кыйын болду. Баягы ушунчалык жолдошумдун немемдей намыстандуу, баягы кетип кайра жөн эле келип калдыңар деп. Анан ошону неме кылдык, квартирага чыктык. Анда да жетекчим ушу квартираны таап берди. Бул жака анда открытиясы болуп эле салынып аткан да. Бир комната квартира, барачный типте. Тараткана сыртта. Анан ошол жакта жашаптык, өлө кыйын болуп. Жолдошум иштегенин акчасын эмне болуп кетип атканы менен баягы болуп аттык да. Даже продуктка ушундай жетпей калып аттык. Анан уже биякта жашатканыбызга 1 жыл болуп калды. Кенен жакшы экен. Кенен. Шарттары дагы бар. Жетекчиликке ыраазычылык. Ушул жакта башка окуп жаткан учуруңар ден соолук боюнча бир сыра көрсөтүү жолу бар бекен? Мисалы үчүн операция жок. Жокпу? Бул эмеде баягы менде белимде спина бифида деген грыжа да. Эмеде азыр мурдагынан өсүп кеткен да. Былтыр дал ушул маалда бир бөйрөгүм уже кармады. Катимкидей. Муну шишип кеттим. Жолдошум жактан бияктан табатып, мамамдар Москвадан акча салып отуруп, дарыландык. Көбүнчө TikTok бизди бакты. Айтып кетейинчи. Анда жаап сал, TikTok бакты. TikTokто донатор экелер бакты бизди, ышым менен ошолор. Жакта свет үй кичинекей, свет очуп келчү да, мамамда 8 000, 5 000, 3 000 деп атыпчы. Бүт ошолор төлөп отуруп. Төлөп атат деген алар билбейт да биз төлөп атат экенинчи. Подарок ыргытып коюшат, биз алардын акчалары болуп ошону төлөп жашап аттык да. Анан эме кылдык. Бөйрөгүмдү ошо текшерттик, баары чоңоюп кетти. Аябай чоң болуп кетти. Анан мен сурадым, эмне себептен десем. Биринчи аябай бири дагы эмеси көрүп алган жок, бул сокулукта бир нерсе тыгылып калган деди, трубаларга. Анан кийин госко бардык, шаарга, республиканскийге. Ал жакта таш бар деп айтты. Эки жакта таш бар экен деп. Дробить эткиле, бул жерде частный больница бар деди. Аякка барсак, ушу Эрмек деген мырза карады. Эч кандай таш жок, муну деген томография тартыш керек деп. Ал жакка томографияга тартылдык. Томография тартылсак, көп диагноз жазып берип койду. Анан ал диагнозго ишенген жок да, анан өзү эме кылып карады.
камера менен киргизип ичинечи. Ошентип карап се көрсө бөрүбөрөк аябай чоңоюп кеткен да, анан эме болуп кетти, стенасынын баары мындай тешилип кетиптир да. Эме чыкпайчы. Суу жидкость чыкпайт. Ал анан кийин кышында 2 жолу ошондой болду, кышында дагы ошондой болду да. Ошондо мен грыжамды дагы УЗИге салып көргүлөчү деп ушутпайт. Салбайт да, анан баягы мындай ткань болгон үчүн караса ошо жидкость көбөйүп кетиптир да. Ошондон да эме болуп атат да. Чыкпай жатат да сырткачы. Ошо жидкость чыкпай, ошо бөйрөккө да тебип. Мен баары айтат, тиги боюңда барбы деп. Дагы эметип калдым да. Кичирейип кетчүмчү бир аз. Моомдо болуп чыгып калат, баягы 7 айлык боюмдордой болчу. Көбүнчө боюңда барбы деп сурагандар, уяласың, ушунча семирип кеттим мен деп. Болбосо болбой шишик анан суу да. Негизи эле буга чейинки маекте дагы ошо Азиманын айтканын унутуп алып кийип, көп ойлонуп жүрдүм да, ошо жолдошум менен таштап кетеби деп корком деген маек болгон да. Азыр дагы чогуу көрүп алып аябай сүйүнүп атам, ошондо бактылуу болуп башына жетесин атайын бакыт базарында болуп. Жолдошум да көбүрөөк сүйлөйт окшойт да. Бул эме сүйлөп калган дагысы. Башындачы сүйлөшүп жүргөндө бирдеки мындай катуураак сүйлөсөм эмне дейсиң деп ол жанына келип отуруп анан сүйлөчү да башкаларымдай байкелери сүйлөгөндө деле ошол моментте сүйлөчү эмес да булт деп турчу да деп койчу. Азыр мурда Азима десе Азима деп кыркырып калды. 30 жылдан кийин башылык 30 дейминчи, 10 жылдан кийин да. Нормально сүйлөп калат да ошол. Тең сиңирбейчи? 4 жаш болгон. 4 жаш. Өмүрбек. Жаш айырмачылык сен үчүн ойлондурган жокпу? Жок. Ойлонгон жокмун. Жашы чоң болсо. Эми жашка карабайт. Мурда интервьюмда деле көп айттым да. Элдин баарын эфирлерде деле айтам, ТикТокточу. Мен чын айтканда билген жокмун менден кичүү экенинчи. Айтып атышты мага эң биринчи кайнагам менен сүйлөшкөн кезде, бул 16га да чыга элек болуш керек деп ошондой айтканда, ишенбей болгом да ошондочу. Анан сен ушинтип айтпадыбы десе, сен аларга ишенесиңби, мага ишенесиңби деген. Анан ишенем сага деп ушинтип койгом. Анан биз никебизди уюп, чогуу жашап жүргөн кезде баягы ойношот эле кулакка чыга берген да. Ошо отуруп калган кулагым депчи. Анан кийин баягы мындай фонарикпен карасам канап калыптыр, кичине канчып калыптыр. Анан эртеси больницага бардык. Ушундай кулагым ушинтип калды депчи. Анан жашыңды айт, жылыңды айт деп жерден айтып, 2003 деп жырга айтты. Жер жакта мен илип алгам, анда мындай коляска дулдуңдап кетип баратам. Сен мени ушундан кийин эми айтып атасың болчу. Ошо сенден эмес, мен башка бирөөдөн угуп атам. Сен токтосоң, сен аны эгер укканда мага тийбейт болчусуң да, жаш бала деп кетип калмаксыңбы депчи. Ошентип анан көнүп калып калдым. Демек жылдын мындан эмес, дарыгерлердин уккансың. Жашы бирок убакыт өтүшү менен жаш деле билинбей калат. Билинбей калат экен. Көпчүлүгү байкабайт деле болуш керек. Кандай жаш айырмачылык болбосун, кандай учур болбосун, жаныңда болгон элек сага ыраазычылык билдиребиз. Азиманын дагы болсо бактылуу гана көз карашын, бактылуу көз ирмемдерин көргүбүз келет. Көбүнчөсү ал нерсе мырзалардан. Анан үй бүлө куруу үчүн мейле эки адамдан эмне керек болот экен, эң башкысы? Эки адамдан бири-бирине түшүнүк керек болот экен. Бизде баягы семейный кризис деп коет го, ошондой көп болду. Анан азыр уже жарым ай болуп калды, мындай токтолуп экөөбүз да бири-бирибиздин тип карап түшүнүп келатабыз да. Башында всё мен уже жашабай калат окшойбуз депчи. Бул менин коляскада отурганым деле себеп болгон жок. Мындай экөөбүздүн мындай мунун иштеген жумушун мен түшүнө албай кетем. Мен башка менен сүйлөгөн нерсемди түшүнө албай кетет. Айтып аткан ошодон экөөбүз урушуп кетип аттык да. Баягы бул сүйлөйт, мен эле сүйлөйм да. Аялдардын тили узун деген ошоду. Анан кийин эмне кылалык ошондо деп бул түшүндүм.
Не кылмайлык, ажырашабыз деп коюп эле кайра эле 1-2 сааттай бири-бирибизге сүйлөп отуруп эле кайра эле элдешип кетебиз мындай. Бири-бирибизден мындай кечирим сурашып деле эме кылбайбыз да. Сразу эле сүйлөшүп кетебиз мындай. Экөөбүз ушканыбыздан да эме жарашканыбыз батыраак. Оюңузду айта кетсеңиз. Үй бүлө куруу үчүн эки адамдан эме керек болуп экен башка? Ошо бири-бирин түшүнүш керек экен негизи. Бирок экөөбүз сөзүбүз бири-бирибизге түшүнө албай эле ошоп аткан күндөр да болду. Мисалы, мен сүйлөсөм бул мени колдоп кете албайчы. Кээде ошондой болуп турду. Эми айтып атпайбы 1 айдан бери жакшы болуп калды деп. 1 ай эмес, 1 жарым жыл. 1 жарым жыл. Негизи ошо кээде тура эмес сүйлөп алам. Айткандачы, эми ачуу бар да. Эми аялаттын тили деле. Ата экөөбүз ошо тура эмес сүйлөп алгандан эле урушуп кетпесек ата мындай жашообузда эмне жок да. Эң бир эме мындай көп адам сурайт да, кызганычтан урушасыңарбы депчи, мындай болобу ушундай учурлар депчи. Десем ойлонсом бир да жок экен да ошондойчу. Сен могу кызды карап коюп турсуң деп деле экөөбүз ушинтип урушпап, экөөбүз урушсак, үй жыйнашып койчу деп экөөбүз урушуп кетебиз. Телефон талашып урушуп кетебиз экөөбүз. До сих пор баягы үйлөнгөн кезде бир телефон кылычук, дагы деле ошондой да. Телефон көтөрө албайт, бузулуп калат да, муну кысыра элечи. Телефон титпейт да. Ошондой эле нерсе менен урушуп кетебиз. Анан кечээ күнү бул бир жакка барам деп, анан подружкам, "Ямочкаң барбы?" десе, бул менин күйөөм" десем, мен карап, "Сен кызганат экенсиң мени окутуп." Мен күйөөм карабы деп койсом. Достор, өзүңүздөр көргөндөй эле бул Азиманын эмгектери, мынакей өзгөчө сонун өңдөр, андан сырткары үйдө дайыма колдонуучу буюмдар экен. Баасы дагы алып барсам болгону 500 сомго алсаңыздар болот. Анан дагы жарнаманын акысын Азима төлөп коет дейбит. Негизи эле мына колумда турган нерсе азыр актуалдуу болуп атат интернет тармагынан дагы. Канча учурда, канча убакытта жасап өтөсүң ушул нерсени? Бул бат эле жасалат экен, анан кичине катышы көрөк экен да. Жарым саат, 1 сааттай катыш. Кактан үйрөнүң эле муну? Негизи муну адам курстарга окушат экен, мен окубай эле. Сен окуган жоксуңбу? Бир эмеден эле 1-2 көрүп эле жазап ошо ушинтип үйрөнүп алдык да. Буларды азыр эми сатып атасыңбы? Өтө атаган? Жок, азырынча картарылар жок. Жаңы баштап атабыз. Жаңы баштап. Сонун. Мынакей достор, дал ушундай самын салгычтар бар экен. Андан сырткары айымдар аябай көп оруйбуз го, негизи эле өзгөчө тарелкалар менен ич майда чүйдө салган. Бул жакта болсо, мынакей. Бул болсо кадимкидей эле кыз узатуу тойлордо чачыла иретинде колдонуп атышат, ичине атайын таттууларды салып, ага дагы колдонсо болот экен. Мынакей Азиманын молодец. Образец эң жакшысын көрсөтөйүн. Мынакей. Бул атайын даяры, ушундай кылып кичинекей чачылар түрүндө да колдонсоңуздар болот. Мода болуп атат ушул нерселер. Той топурга барганда көбүрөөк көрүп калсаңыздар керек. Эгерде силерде да жакында жакшылык болсо, анда сөз түрдө кайрылыңыздар деп айта кетели. Андан сырткары бул жактан дагы чындыгында көп экен, конфет салган нелер дагы бар экен, идиштер. Үйдөн эле өзүң эле жасап алат окшойсуң идиш жактарды. Сатып алып эле. Сон, Азимандан сырткары дагы, Азиман дагы өзгөчөлүгү. Бул жакта нарезкаларды койгон айнек идиштер. Андан сырткары дагы көбүнчөсү той топурда балыктарды, жанагы чучук, казык, артанын бардыгын, андан сырткары фруктыларды кескен, нарезкалап өтүрчү атайын эме. Карасам болот экен. Опа, жеп жеңил экен, өзгөчө коз. Менин каармандарым жасаган эмгектерин көрүп өзүнчө бир сүйүнүп, кубанычым койнума батпай атат. Буюрса, сиздин да дасторконуңуздан сөз түрдө орун алсын. Булардын баалары кандай, Азиман? Булар 1200 сомдон. 1200 сомдон, жасаганда да коркунучтуу эмеспи? Баягы айнек менен иштөө.
Жок, муларды мен жазаган жокмун, жазатпай койдум. Ортупчу. Буларды ким жасап атат? Жолдошуң, мына сонун Өмүрбектин колунан жаралган эмгектер, кооз, анын дагы акчасы дагы чөнтөгүңүзгө ыңгайлуу. Эң башкысы жакында турмушка чыгам деген кыздарга да бир нерсени сунуштагым келип турат. Анда бул жакта өзүңүздөр көргөндөй эле сандык, кыз барган жерине сөзсүз түрдө сандык керек болот эмеспи, андыктан сандыктагы буйрутма берсеңиздер болот. Өзүнүн колунан материал дагы ушундай сонун мыкты. Ийгиликтерди каалай элесизби? Рахмат. Буюрса линк келгенде, ой Таңнуржа азыр бизнес башталганбыз, бошобойдум деген учурга жетели. Ошол достор, сөзсүз түрдө заказ бериңиздер, буйрутма бериңиздер. Биз болсо себепчи болуп ар бир тарткан каарманыбыздын ийгиликтери менен гана кубанып жүрөр эле. Көрүшкөнчө.